Туугандар, мына сиздерге көрүнүп турган бак, бул биздин кадимки ата бабанын килеси деп коет экен булар. Омуз. Булар болсо Скальпы деп коет экен. Булар болсо, азыр көрсөтөм азыр. Булардын мөмөсү азыркы жаңы сортторго караганда кыйла эле кичине болот экен, туугандар. Азыр мына менин колумда тургандар, бул жанагы Фриско деген гиляс. Анан булар айтат, кээ бир жылы погодасы келип калса, жакшы болот дейт. Мына ата мекендик өндүрүш деп кое берейин. Булар да бычьи сердце деп айтат экен. Волович деп айтабыз го бизде. А буларда өгүз жүрөгү деп айтып коет экен. Ошол сорттор дейт. Кээ бир жылы жакшы болуп калат дейт. Анан кээ бир жылга анча жакшы болбой калат дейт. Анан бизди күтүп алышты. Дагы бир гилас бакка келдик. Азыр бул жерде жаңы сорттор боюнча маалыматтарды беребиз. Бул ак гилас. Да, белый гилас. Можно, да? Да. Они не спелые, но можно. Вот это. Это для опыления или Не, вообще да. Для Это опыления. какой сорт? Бул кайсы или сорт? Для продажи? Не, не для продажи, для дома и для Өгүз жүрөгү? Не, они еще не выросли. Они еще маленькие. Какой сорт этот? А это Наполеон. Это Наполеон? А, Они еще не спелые. ага. Бул Еще ушундай есть экен. время. Но Булар терилдиби? Собрали или нет? Не. Бизден эле гиластар. Убил все. В этом году должен был сильно дожди были. Поэтому урожай нет. Это какой сорт? Это Наполеон тут, хрусталь есть и белый есть. Хрусталь, анан Наполеон бар экен. Вот эти Наполеон, вот эти большие. Наполеон. Ах, ачык экен. Мынакей. Буну бакты жок кылам дейт. Бул бак ата бабанын багы кетти дейт. Эми жаңы сорттор деген дейт. Буларда Насыл чечиттир. сейрек карасаңар. 10 гектар. Булар эски бактардын Камламай кач метре бир дефа. Бир эле бизде эле эмес, буларда ушундай проблема бар экен да мына. Буягында сары гиляс турат, мына алдыңарда көрүп турасыңар. А бу жерде болсо эми мына карап көргүлө. Мына жанына улаптыр мынтипчи. Сары кылып улаптыр. Эми мынанын түшүмдү карагыла. Бу жерде түшүм жок, али пыша элек дейт. Анан да баягы ак сорту. Драган. Желтый драган деп коеюн. Бирок чоңураак ак гиляс экен да. Булар чаңдаштырбайт экен булардычы. Булар да ошол көйгөй экен. Бул бак бүттү дейт. Биздеги ак дак оору буларда деле бар экен бирок. Сен кимсиң? Мен кардашмын. Сен кимсиң? Мен кыргызмын. Кыргызстандан келдик. Рахмат, рахмат. Өзбек дейт. Кош келдиңиз. Кош келдик, рахмат. Жүргүлө, эми жаңы жерден тааныштырабыз. Бул жерде гиляс терим болуп атыптыр. Мына. Гиластарды теришиптир. Бирок жанагы сорттордон булар майдараак экен. Аха. Салам алейкум. Кош.